Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Lexus ES 250 гибрид сатылууда. Гибрид менен кошулуп 300 болуп калат. 2016 жылы чыгарылган, бензиндин таза кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, гибрид менен мынакей 300 болот. Коробка автомат, парктроник, камера, багажнигинде мини спойлер, дөңгөлөктөрү мынандай графит түстүү, төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Капталында дагы hybrid шилдиги турат, люк, үзгүлөрүндө повторитель поворота. Парктроник. Видеорегистраторы. Отургучтардын үч режимде памяти, бул жагында да кожа, жыгач вставкалар, жумшак пластика, электро жылдыргычтарда. Так, бул жакта парктрониктерди өчүрүп жандыруу, электро күзгүлөр жуюлуусу менен кошо, рулю жыгач комбинированный, кожа менен, круиз контроль, добуш менен башкаруу жардамчысы бар, старт стоп, үч зоналуу климат, эко, норма, спорт режимдерге которуу, антизанос, отуруштардын жылуутусу жана вентиляциясы. Так, отуруштарда эми кожасы аябай сапаттуу, жакшы, бир жеринде жаракат, жыртылган, өчүп калган жерлери жок. Монитор айтмакчы, бул жакта классикалык түрдөгү саат, бул жагда жумшак пластика имитациясы, кожа болуп салган. Так, эми арка жагына өтөлү. Менен ачылат, анан салондон дагы ачылат экен. Мынакей, эми ушундай бул жакта көрсөтүп коелу. Керектүү каражаттардын баардыгы өз ордунда. Мына моторун отсек жагы таптаза болуп турат. Инверторы, унаа Кореядан алып келинген, сборкасы болсо таза Японияныкы. Эми унаанын сырткы ички абалын көрсөтүп, сиздерге чагылдырып кеттик. Баасын айта кетели. Баасын 28 500 деп атабыз. 28 500 доллар, бир аз дагы кеми бар, сүйлөшөбүз деп атат ээси. Алмашуу, бөлүп төлөө жолдору барбы? Эми азыр акчага сүйлөшүп атабыз, эми дагы неме кылабыз го, байланыш. Жолдору деле бар болуп калышы мүмкүн, сүйлөшүү жолу менен. Мына дагы телефон чалып, азыр номерин айта кетемин ээсинин. Өзүңүздөр чалып, сурап, сүйлөшүп көрсөңүздөр дагы болот экен. Унаа Ош шаарында эле болобу? Унаа Ош шаарында. Ош шаарынын өзүндө болот. Ээсинин байланыш номери канча? 773. 0773. 60 46 67. 60 46 67. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. WhatsApp бар экен. Кошумча айта турган сөздөр барбы же жокпу? Жок, ушул шашылыш сатыш керек. Тез арада сатыш керек экен да өзү. Эми мындай караганда нак эле акча керек, бирок эми дагы сүйлөшүп көрөсүңөр, э? Ооба, тез арада сатылат экен унаа. Биздин канал аркылуу дагы сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүңүздөрдүн тулпарыңыздарды тартып берем жандуу кылып. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.